Su saktağıç gölmü negizele su toptolgon jaylar bir gana jay mezgilinde emes, kışında özgöçö кооптуу. Özgöçö Кырдаалдар министрлигинен билдиришкендей, аба ырайынын кескин суук болбогондугуна байланыштуу андагы тоңгон муздун калыңдыгы 10 сантиметрге жетпейт. Бул деген сөз адамды көтөрө албайт жана муз тебүү учурунда жарылып кетүү коркунучу жогору экендигин түшүндүрөт. Мурасордо конушун тегерете 19 гөлмө бар экен да. Жаран коргоонуу комиссиясынын протоколдук тапшырмасын жүргөнбүз. Көлгө кимге таандык болсо жанандай коопсуздук сууга түшүгө болбойт деген табличкаларды илинсин деп ар бир бала өзүнүн ата-энесин угат. Ошон үчүн бул жерде көпчүлүк учурда ата-эне күнөөлүү болот. Ошон үчүн ата-энелерге айтарым да, чөздөн пайдаланып, балдарыңыздарды караңыздар, караш керек. Балага ар бир отурганда, баскан турганында ушундай эрежелерди так сакта деп айтып турса, бала түшүнөт. Чүй облусунда бардыгы болуп 260 суу сактагыч көлмө, ошондой эле суткалык жана 10 күндүк жөнгө салуучу бассейндер бар. Жалпы көлөмү 680 миллион кубту түзөт. Ал эми Аламүдүн районунда 3 БДР жайгашкан. Мындан тышкарыдагы баалык чарба, ички чарбада болсо айыл өкмөттүн карамагындагы производствонун жанакы заводдор бар, чоң-чоң заводдор. Алардын дагы өзлөрүнүн ушундай көлмө суу сактагычтары болот. Биздики суу чарбага тиешелүү көлмөлөрдө болсо дайыма биз ошол жерде бизде диспетчерский пункттар бар. Учурда Мурас ордо жаңы конушунда 5 бала тоңуп калган көлмөдө ойноп жатып сууга түшүп кеткендигине байланыштуу ведомстволор аралык жумушчу топ иш алып барууда. Ага укук коргоо, өзгөчө кырдаалдар жана айыл чарба министрликтеринин өкүлдөрү кирген. Бүгүн каргашалуу окуяга байланыштуу 3-чү жыйын болду. Тапшырма берилген болчу, маалымат даярдагыла деп. Кандай өзүнүн чарбачылык жумушун апарыш керек, суу коргоо зоналары кандай болуш керек деп, жана дренаждар жана башка жумуштар кылыныш керек деп аныктап бергиле деп ар бир мекеме өзүнүн тарабына жооптуу болот. Балык чарба департаменттен ал көлмөлөр ижарага берилген эмес, себеп дегенде ал жеке менчик, ал 1994-жылы акционердик коомго айланып кеткен. Каргашалуу окуя 2 мартта болгон. Сууга түшүп кеткен 3 баланы жергиликтүү тургундар суудан өз алдынча куткарып калышкан. Ал эми 9 жана 11 жаштагы бир туугандардын сөөгүн куткаруучулар алып чыккан. Эскерте кетсек, 26 январда Сокулук айылынын Октябрь көчөсүндөгү көлмөнүн үстүндө тоңгон музда 2015 жылы туулган 3 бала ойноп жатып сууга түшүп кеткен. Алардын сөөгүн ИИМдин жана өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери таап чыккан. Ага чейин 8 январда Балыкчы шаарындагы Озерная көчөсүндөгү көлмөдө муз тээп жатып сууга түшүп кеткен 2 баланы куткаруучулар сактап калууга үлгүргөн. Бактыгүл Султанбек кызы Чыңгыз Жумагулов, Алатоо 24.